Всем привет! 4-5 апреля в городе Астаны состоится наш семинар. И приглашенный гость нашего семинара – молодой амбициозный человек из Крыма Фархад Курамшин. Я обожаю Казахстан, и я был счастлив, когда получил приглашение от Майры выступить у вас на семинаре, потому что именно на примере Майры и ваших лидеров, всей команды Бухаршин Тим, выросли мы. И те результаты, которые сегодня есть у нас, львиная доля заслуги именно ваших лидеров. Поэтому 4 и 5 апреля на вашем семинаре я открою сердце и я расскажу все, что я думаю, все, что мы делаем для того, чтобы зарабатывать сегодня очень хорошие деньги из бизнеса Forever. Саламатсыздар бы, урматтуу менин көрөрмандарым, менин каналым катталуучулары, сиздер азыркы көрүп өткөн бул видеодогу инсан Фархад Курамшин. Фархад Курамшин бул СНГ мамлекеттериндеги чоң бизнеси бар, өтө чоң лидер инсан. Бул өзү мурун акушер-гинеколог болгон, азыр чоң бизнеси бар, чоң команданын ээси, СНГ мамлекетинде эң чоң команданын ээси. Чыныгы практик өзүнүн баскан турганы менен, сүйлөгөн сөзү менен, бардык жагы менен бардык адамга үлгү боло ала турган инсан. Бул инсандын биз атайын обучениясына катышыш үчүн биз Венгрияга командабыз менен барып, Венгрияда дагы бул обучениясынан өтүп келдик. Азыр жакшы жаңылык Астана шаарында келип атат. Астана шаарындагы бунун обучениясы өтө күчтүү болот. Өзү дагы айтып өттү, мен бул жерде өзүмдүн ийгилигим менен бөлүшөм, жүрөгүмдү ачам деп уктуңуздар. Шондуктан достор, мындай ийгиликтүү адамдар гана бизди ийгиликке жеткирет. Эгерде сиз айына 10,000 доллардан киреше таппай жаткан болсоңуз, анда сөз түрдө мындай инсандардын обучениясына катышыш керек. Сизге бул жолду, ушул жолду басып өткөн гана адам сизге көрсөтө алат. Бул бизнесте сиз ийгиликтүү болгуңуз келсе, ийгиликке жеткен адамдардын гана сабагынан алып отуруп, сиз ийгиликке жете аласыз. Биз дагы ушул адамдардын артынан ээрчип, ушулардын кадамын басып, ушулардын сүйлөгөн сөзүнөн таасирленип отуруп, ийгиликке жакындап баратабыз. Алла кааласа, бизде да мындай чоң ийгиликтер болот. Мамлекетим жаман, жетекчим жаман, мага жакшы айлык төлөбөйт деп даттанып отургандын ордуна, мындай ийгиликтүү адамдардын сабагынан таасирленип, биз чоң ийгиликтерди жаратсак болот. Өзүбүздүн мамлекетибизге өзүбүз салым кошуп, өзүбүз көтөрсөк болот. Биз үчүн эч ким бир нерсе кылып бериши керек эмес. Өзү чындап келсе, ар бир адам өзүнө бир ответственность, өзүнө бир жоопкерчиликти алып, өзүндө бир патриоттук сезим ойгонсо, бул мүмкүнчүлүк сиздер үчүн чоң ийгиликтерди жаратат. Эмне кааласаңыз ошонун бардыгын сиз бул жерден алсаңыз болот достор. Ар бириңиздерге жакшы ийгиликтерди каалайм. Мындай мүмкүнчүлүктөрдү өткөрүп албашыбыз керек. Ар бир ийгиликке жетүүдө сөзсүз түрдө биз ийгиликтүү адамдардан үлгү алып туруп, ошолордун жолун жолдоп туруп, биз дагы ийгиликке жете алабыз. Андыктан ийгиликке жетүүдө же болбосо өзүңүздү өнүктүрүүдө сөзсүз түрдө бир нерсени жертва кылууга туура келет. Эмне десеңиз, убактыңызды барып келген проездиңиз кетиши мүмкүн да, акчаңыз, билим алыш үчүн убактыңыз кетиши мүмкүн. Бирок ушул нерсе сизге эң чоң ийгилик алып келет. Ушул нерсе сиздин жашооңузду өзгөртөт. Ушул нерсе сизди чоң ийгиликтерге жеткирет достор. Андыктан мындай мүмкүнчүлүктү өткөрүп албаңыздар. Барыңыздар жакшы көрөм. Биз өтө чоң команда менен кетип атабыз. Сиз барасыз, барбайсыз, мен билбейм, бирок мен ал жерде сөзсүз болом. Биз үй бүлөбүз менен бул бизнесте ушундай инсандардын сабагынан өтүп, ушундай инсандар менен бирге чогуу жакшы ийгиликке баратабыз. Сиздерге дагы жакшы каалоо каалайм. 0773-602-592 номерине кайрылыңыз. Сиз дагы бул обученияда болгонго мүмкүнчүлүгүңүз бар. Көрүшкөнчө достор.